социалдык фондко пенсияны топтомо бөлүгүн баалуу металлдарга ошол эле алтын күмүш платина жана баалуу кагаздарга инвестициялоого уруксат берилди тиешелүү мыйзамга садыр жапаров кол койду документ жогорку кеңеш тарабынан үчүнчү апрелде кабыл алынган ар багыттуу инвестициялоо аркылуу пенсиялык топтоо каражатынын өсүшүн сактыгын камсыз кылуу болуп саналат учурда социалдык фонд топтогон каражатты банктык депозиттерге жана мамлекеттик баалуу кагаздарга салат бул практика консервативдик инвестициялык саясат деп аталат